Tamam. 3'te ulan at kayrak. Bende yok. Bayağı da bir verden sonra tam 99 olarak. Çok usafta oldu. Hadi bak gitmişsin. Hayda. Dur at çak kola boyunca. Yeter eski alma. Bir de saç kola baskı emni oyunca. Geç aittim bunları. Kırgızistan'da hava var, uzun petkendiğine baylanmıştı çakırı bak sen de. Karca hava yata, gömür arzan da hava yata, teyze yaptı, nasıl yoruldu? Saat 3'te gelirler lan ki, cağırı cebeli, o şanda. Kilo üstü. Anlattı mı kendiler? Gel çok kalmadı mı? Çavuşlar nerede var? Nerede bulalım? 1.15'lik kaptı da. Hadi. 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 Arkadaşlar bari gelip bu cebe tuşa hazır. Her zaman attım. Bismillahirrahmanirrahim. Daha da sizi çıkarız. Görüşürüz. Durumuz daha iyi. Ой эмне болушу мүмкүн эмне бул балдар бала кезде оюнга тойбой калган экен эми ойношуп атат операторду берүүн бүгүн Садыр Жапаровдун маеги жарыяланды го Чернигивский анан ал жерден ошол сизди Орозай Нарматованы боюнча дагы билдирүү жазат анан бул боюнча окудуңузбу анан окусаңсың деп атат мен Садыр Жапаровдун башкы прокурор же сот болуп калганын билбеп турдум ал бир эле убакта тергөөчү да болуп атыпты баардык кишилерге аныктама да коюп атыпты. Bu benimce öte çok madaniyatsızlık, öte çok savatsızlık sıkıştı. Ülke başkasının diye oturduğum kişi biraz kitaplarla para vakit koysa olmak. Kılmışker de cağıl kız bana sok çeçim çıkarak. Ya bu kılmışker, bu anday, bu mındaydı. Mındaydı ilk de canavı Kırgız'da bir gelimet makal vardı. Bayağı kop olarak kol kola dedim. Ben anı den gelme çüpeyle koyayım. Bir ödeyen şek sana öğretti. Gözü bit barıp masalarda şunday keçip jürgen jigit bolsa kerek da. Oşonda 80 avatsa başka bolsa. Eger de Kırgız elinin Kırgız mamleketinin kızıkçılığın kandaydır bir akça karajatka satıp jürgen bolsa Allah Teala başından başta vursun oşon. Evet, mana oşol. Özdör şunday joldor menen çoğoyup öskönden kiyin eldin bari mendey bolsa kerek deşip atsa kerek de. Men al jigitten ayırmalanıp bir salarka taşıp jürüp çoğoygon emesmin. Мен банктарды басып алып жүрүп чоңойгон эмесмин. Мен атамдын тарбиясын алып, улуу китептерди окуп, улуу инсандардын тарбиясын алып чоңойгон. Ал жигит айтып аткандык жапайычылык. Ошол экөөнө тең бүгүндөн баштап мен айттым азыр кызматкерлерге буйрукту катуу берген окшойт. Эмнеле түштөн кийин ушундай болуп чуркап калдыңар десе көрсө интервью берген турбайбы депчи. Эс алуу эргүүдө жатып алып ойлоп тапкан ошол болду. Аман болсун. Анын да жооп берер күнү келет. Ар бир сөз үчүн жооп берет бул жигит. Ошондо. Ошол 2009 жылдагы протоколду Жапаров Кыргызстандын пайдасына чечилбеген документ болду деп сыпаттап атат да. Анан негизи эле ушул протокол боюнча сиз эмне деп айтасыз? Ошол протоколду биз азыр башынан баштап кайра иликтеп чыктык. Өткөндө келгенде да баштаганбыз. Азыр да иликтеп чыктык. Ошол эле Садыр Жапаров ал протокол юридикалык күчкө ээ эмес деп атат. Юридикалык күчкө ээ болбосо эмне муну көтөрүп жүрөсүң атаңдан калган табарикти кылып? Менден ушундай бир күмөн кетет да. Мүмкүн ушул жигиттер өздөрү ушуну жокко чыгарып беребиз деп убада берген сыяктуу да көрүнөт да. Себеп ал ошол эки тараптын мындай бир жерди алып алабыз дегендердин колун байлап койгон да. Түшүнөсүңөрбү? Бул талаш жерде. Талаш жер болгондон кийин Лейлек менен Баткендин ортосунда карым катнаш үзүлбөсүн. Биз 2011 жылга чейин Кыргыз эгемен автожолдору деген долбоорду ишке ашырыш үчүн бул 5 долбоордун бири Ош Баткен Исфана,
Бишкек нарын торугар. Ош Алай Эркештам. Бишкек талас тарас. Бу стратегиялык жолдор. Ошолордун жолдорунун курулушуна биз толугу менен иш кылышыбыз керек эле. Кыргыз айылынан келген автоуна жара бир да өлкөнүн чегин бир кадамда баспай Бишкекке чейин келиш керек. Тешкерисинче Бишкектен чыккан киши айылына жетиш керек. Мына ошол момундай дарыядай болгон жерге эки жагына эки дотторду коюп алып, тажиктердин аскерлери, чек ара кызматкерлери ушундай кайтарууга алып, кыргыз кыз келиндерин барын жылаңаштырып чечиндирип алып, ит көрбөгөн кормуктарды көрсөтүп аткан жер эле ошол. Азыр келип алып баатырдык кылыштын кажети жок. Биз ошол маселени чечкенбиз, ошол маселе ушундай чечилгендиги боюнча сыймыктанабыз. Сыймыктанабыз. Буюрса кыргызды мындай бир көрүнүп келаткан кыраандардын баарын канатын кайрып келаткан кыргыз көз. Анан эртеси күнү айтабыз. Ушундай баатырлар болгон экен деп. Мына ошол лейлектен чыккан, сүлүктүдөн чыккан, аркадан чыккан, максаттан чыккан ар бир жаран Бишкекке чейин бир да бир тамчы бир жердин суусун кечпеш керек. Бир кадам бирөөнүн жеринен баспаш керек. Ал кыргыз жери менен келиш керек, кыргыз жери менен кетиш керек. Биз ошого жетишкенбиз. Анын үчүн сыймыктан сактайлы. Ушул окуялардын азыркы суракка байланыштуу, сизге байланыштуу окуялардын арты эмне менен бүтөт деп ойлоп атасыз? Эми сурак учурундагы суроолор кандай болуп атат? Азыркылардын болгон мамиле. Азыркылардын колунан бардык нерсе келет. Мен айтып атпаймынбы, жанагы калемди көрсөтүп туруп, бул эмне десең, кашык деп да жооп берет мүмкүн. Мындай болуп келген. 95-чи жылдан бери карасаңар, биз эмне деген болсо ошонун баарына каршы сүйлөп келишкен. Тарых өзү далилдеп орду-ордуна коюп атат. Бүгүн ошол интервьюсунда айтыптыр, Аскар Акаевич бүтүндөй бардык баягындай бир эмелеринен алынды деп, акталды деп. Азамат баракелди бар бол, аман бол айланайын. Анан кусуп атат, кусса ооздон оозго кускандыр. Бирок ал кыргыз казынасына кусулганын көргөн эмеспиз биз. Кандай мамиле болушу мүмкүн? Билгендериндей мамиле болсун. Бул керек болсо ошол бүтүн Кыргызстанга жасалып аткан иш аракеттин баары мага эмес, жана Нарматовага эмес. Бул ошол залда отурган 85ке ишара. Көрдүңөрбү, керек болсо биз Мадумаровдун өзүн дагы ушундай кылып коюшубуз мүмкүн. Ушуну эске алуу менен силер оозуңарды жапкыла дагы, бас дегенди бас, аткар дегенди аткар деп ошолорго ишарат берип, ошолордун коркутабыз деп атат. Мени го билесиңер, айланай. Бул дүйнөгө адам ааламга жараткан Аллахтан башка эч ким коркута албасын билесиң. Анан ошондой болуп чакырып койсо, кантип койсо, минтип койсо, анан мындай бир ойлонуу бар, жок кечирип койсо. Сиз азыр көп катары эле сурак берип атасыз. Статусуңуз өзгөргөн жок да? Булардын азыр сабатсыздык доорунда статусту өзгөртүп коюш бул 2 мүнөт. Бир звонок. Эми үчүн деп суроо бербейт да. Кантип деп суроо бербейт. Бир нерсени баса белгилеш керек. Бул жердеки ошол тергөөдө иштеп аткан азаматтар дагы, жигиттер дагы абдан абдан кыйналып атканын көрүп атам. Аябай кыйналып аткандарын сезип атам. Мен аларды жек көрүү сезимим жок, аёо сезимим гана. Ушундай. Биз канчалык болбосун мындай бир кээ бир сурак суроолору кызыктуудай суроо да. Өтө кызык суроолор. Анан бир мисал келтирип айттым. Касым Тыныстановду ушундай болуп кармаганда айтыптыр да, эмне үчүн десе, Касым Тыныстанов мындай деп жазган да, короодо ороодо данын көп болсо, короодо малын ток болот деп жазган да. Бул чындыкпы? Чындык. Аны эмне кылып айтышты? Сен дейт данды мамлекетке тапшырбай өзүңдүн короонда сакта деп чакырып атасың деп камашты да, туурабы? Азыр эми ушул жерде ушул талаш болуп аткан жер биздин кыргыздын 100% кыргыздын пайдасына чечилген. Ушул 49 жылдын ичинде бизден акылдуу, бизден эстүү азаматтар келип, биз аларга далилдей албай атабыз. Себеп дарыянын эки четине тең автомат, пулемет, кумдан жана каптарга толтуруп дот куруп турушуп алган. Азаптын азабын көрсөтүшүп аткан. Ушул бизден эстүүлөр келгенге чейин талаш жер деп туруп, бирок биз жолду курушубуз керек. Кыргыз катташ керек. Жашоо токтобош керек деп чыккан маселени ушунчалык деңгээлге көтөрүлүшүнө
Себеби эмне десеңиз, бир ой гана ошол сабатсыздардын сабаттууларды көрө албастыр. Жанагы ошол ижарага алган мөөнөт 49 жыл бүткөндөн кийин жердин статусу кандай болушу мүмкүн? Жердин статусу эч кандай өзгөрбөйт. Себеби мен дагы бир жолу айтам, аны садырда айтып атат. Юридикалык күчкө эмес деп. Жердин макамы бир гана учурда өзгөрөт. Ал делимитация, демаркация. Делимитация, демаркация бир гана учурда болот. Ал эки мамлекет, эки тараптуу ратификация болгон. А бул маселе ратификация дагы кирген эмес да. Тескерисинче 24-чү декабрда Ош шаарында 2009 жылкы мен кеткемин отставкага ал кезде бизден кийинки комиссиялар бүтүндөй топтолуп отуруп биз койгон тарапты аткарбагандыгы үчүн ошол токтомду толугу менен протокол толугу менен жокко чыгарышкан. Жок нерсе. Бүттү, макул. Ийгилик, рахмат. Сиз болгон күчүңүз. Жакшы болду. Эрте. Сизге билесиз, биз билип кудай. Сау бездин. Саат канчада? 9:30. Саат 9:30. Урматтуу мекендештер. Биздин жогорку кеңештин депутаттары полный составе десем, чарна чыкпайм. Азыр урматтуу мекендештер, эртең саат 9:30 ушул жерден жолугушабыз. Ага чейин сак саламатта болуңуздар. Тергөө эртең саат 9:30 уланат. Машинага чыгып атам эле. Биздин мекендештерге ыраазычылык, колдоо көрсөтүп. Жолдаш акекер. Жолдаш! Токтон Алиева 2-1. Урматтуу мекендештер, эртең саат 9:30 кайра эле ушул жерден жолугушканча сак саламатта калыңыздар. Ийгилик достор.